Жазганда эми почерки анча эле эмес экен. Карап, мен айттым: «Эмне, жакшыраак жазбайбы экен?» — дедим. 9- классыма чейин адамдардай эле соп-соо болуп, жүгүрүп чуркап жүргөнмүн. Анан китеп жазсам болот экен а деп. Анан мен анча деле китеп окубайм, көбүнчө ошо видеолорду көрөм, эмелерден көрүп эле. Акамдын ашыям тамагынан өтпөй калды дейт. Бисмиллах. Аллахыма эсепсиз мактоолор, шүгүрлөр болсун. Пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламге салам, салаваттар болсун. Мына бүгүн биз Баткенге, азыр Көк Таш айылына кирейли деп калдык. Зыяратыбыз болуп атат. Мыкты инсандар менен жолугушуу алдыбызда турат. Биз Баткендин Көк Таш айылына кире беришинде турабыз. Бул жер тынчтык жери. Ар канча айта турган болсок, мактана турган деңгээлде. Элин, жерин канча айтсак, аздык кылат. Мына ушундай улуу жерде Насиба Абдуллаева деген, тагыраак айтканда, мотиватор, көпчүлүк үмүтсүз болгон адамдарга шүгүр кыл дей турган деңгээлде жеткиликтүү китептер жазган, макалаларды, эмгектерди кылган ушул бир тууган мусулман Насиба Абдуллаеваны зыярат кылып, анын өз оозунан кылган эмгектерин сиздерге көрсөтөйүн деп келатабыз. Кандай эмгектерди кылган, канчалык алдыга карай умтулуусу бар экендигин өзүңүздөр көрөсүздөр алдыңкы кадр. Ассаламу алейкум, Баткен. Колумда аябай бир руханий дүйнөгө азык боло турган мыкты китеп бар. «Үмүттүн шооласы өчпөсүн». Автору Насиба Абдуллаева. Биринчи китеби «Эртең дебе», бул экинчи китеби. Биз азыр ошол кызыбызга учурашканы, баарлашканы баратабыз. Ушунчалык бир адамдардын руханий дүйнөсүнө азык сала турган, шык бере турган, дем бере турган, намаз баштай электер баштаймын дей турган, эми баштагандар оңдой турган, ал эми окуп жүргөндөр дагы да бекемдей турган, Аллахка таяна турган, сыноо келсе, анын артында жакшылык бар экенин биле турган, ушундай бир мыкты азык түшө турган китепти жазган кызга баратабыз, Насиба Абдуллаевага. Кудайыма шүгүр, мына кандай сонун аба ырайы, кандай сонун жер, мыкты эл. Бул жакта башка улуттар менен ынтымакчылыкта жашашат, Кудайга шүгүр. Азыр биз ошол жака жол тартып баратабыз. Жолугушууну Аллах Таалам насип кылсын, баардыгына тынчтык, амандык болсун. Жалпы эле ушу ар бир адамдын руханий дүйнөсүндө, үй бүлөсүндө, маале көйүндө, айылында, шаарында жана жалпы мамлекетте тынчтык болсун, ынтымакчылык болсун. Ассалам алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Ушу Насибанын арты менен келип атасыздар. Чыныгы бул Насиба кызым мына ушу китепти жазгандан кийин, ошол китептин бет ачарында мен болгонмун. Алайчы устаз, Шермухамед устаздарга чыныгы ыраазычылыкты билдиремин. Ошол кишилер Насибаны Насиба кылып элге тааныткан ушу Алайчы устаз менен Шермухамед устазга Рахмат. өтө таазим кылып айтамын, рахмат. Мен ошол кишилер менен таанышып, баардашып, отуруп, сүйлөшүп, мына Аллага шүгүр, ошонун артынан умрага барып келдик кызым артынан. Алла ыраазы болсун. Мына көрдүңүздөрбү, адамдын талантын, илимин, эмгегин баалап устаздар, дамлалар, Алайчы Сейитбек устаз, Шермухаммад дамлалар жардамын кылды. Анан ушундай бир талант чыгып, бүтүн эл пайда көрдү ушу китептер мененчи. Анан ошонун аркасында мына үй бүлө, Насиба Абдуллаеванын атасынын көп эмгектери болгон да, чыгышына, элдер пайдаланышыначы. Ошого айта турган нерсебиз: динге кызмат кылган ыхластуу адамдардын пайдасы баардык жерде тебирет экен. Жазган кызыңыздан эл пайдаланса, ошонун эмгегин чыгарганга устаздардын пайдасы тийип, ошонун аркасынан баарыбыз мындай акыретке болгон ыхласыбыз түзөлүп баратат да. Бисмилля. Кудайыма шүгүрлөр болсун. Бүгүнкү күндү тагдырыбызга жазган Роббиме хамды шүгүрлөр болсун. «Үмүттүн шооласы өчпөсүн» китебинин автору Насиба Абдуллаеванын китебиндеги мазмундуу темаларды мен ар жерде айтып, сабактарымда айтып, мына эми ошо кызымдын өзү менен сүйлөшүп отурам да. Автор менен мынеке Насиба Абдуллаева жанымда отурат, альхамдулиллах. Сен айтат элең: «Бир келип кетиңчи Баткенге келгенде», — деп. Көбүнчө эле мүмкүнчүлүк болбой калат эле. Мына бүгүн атайын ушуга зыярат кылалы, сүйлөшөлү, баарлашалы деп келип отурабыз. Китепти мен ушундай көтөрүп жүрөм, башымда турат, сумкемде турат. Себеби аябай руханий дүйнөңө азык сала турган, шык бере турган, дем бере турган, Аллахка кайрылса, ийгилик боло турган сөздөрдү камтып кеткенсиң да. Асалим, сөз сенде. Биринчиден, Аллах Таалага чексиз шүкүрлөр болсун. Ушундай сиздер илимдүү, жакшы инсандарды Аллах Таалам бизге жеткирип, сиздердин жүрөгүңүздөргө салып, жолугууну насип кылган Аллах Таалама чексиз шүкүрлөр болсун. Туура жолду багыт берип, туура жашоого жол көрсөткөн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга салам салаваттар болсун. Саллаллаху алейхи вассалам. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын хадисинде айткандай, зыярат кылып келген ар бир кадамыңыздарга, саатыңыздарга, убактыңыздарга периштелердин кечирим дубасы, Аллах Тааламдын ырайымы жаасын. Канчалаган адамдар намазды окуй электер: «Ушинтип окусам болот турбайбы, баштайын». Бир аз баштагандар: «Мындай каталааным бар экен, оңдоюн». Ал эми окуп жүргөндөр бекемделип калат да. Кантип жаздың, алтыным? Мен өзү негизи биринчи «Эртең дебей» деген китебимди жазып чыктым. Ооба, сонун чыккан ал китебиң дагы. Бул «Эртең дебе» деген китебимди жазуумдун максаты ден соолугу үчүн канча адамдар бар, ошолор жашоодо наалыгандар көп, намаз окубаган канча адамдар бар, ошолордун ушу Аллах Тааланын туура жолуга түшүп калуусу үчүн себепчи болуп калайын деп Эң жазып туура. чыктым. Жакшы ниетиң болгон, э? Жазып чыктым, ошолор Аллах Тааланы таанып калса деп, намаздарын окуп калса деп. Биринчи китебим ошентип чыкты. Андан кийин бул «Үмүттүн шооласы». Бу да бүт азыр адамдар мындай болуп калды го, үмүтсүз адамдар көбөйдү, кичине эле мындай неме жашоо Кыйынчылык болуп калса. Наалык, жетишпейт, болбойт, ошолорго каратып жаздым. Мунун ичинде көп намаз жөнүндө жаздым. Намаз жөнүндө, шүгүр жөнүндө жаздым. Окуган адам өзгөрүлөт да. Баягы «Эртең дебе» деген китебиңде мен Москвага барганда келиндерге айттым: «Кайнэне, кайнатаңар балдарыңарды багып турат, а телефон чалдыңарбы, чалган жоксуңарбы? Эртең чалам, бүгүн барып чалгыла, менин лекциямдан кийин бүгүн барып чалгыла. Апоо, балдар кыйнаган жокпу? Атоо, жакшы отурасыз, бүгүн чалгыла, уктуңарбы? Насиба Абдуллаева жазган», — деп туруп айттым эле. Ошо адамдар азыр «Кандайсың?» деп жазса, «Жакшымын» деп жооп бергенде зээрип калды да. Ана кара. Эринип калды. Сурашканга эч ким мындай адамдардын немеси жок болду да, мындай мээр акыйыт ошолорго карап мен ушинтип жаздым эле да, ата эне, бир туугандарга, досторго. Мазмун сонун да, алтыным. Ар кайсы теманы камтыгансың, ар кайсы катмардагы адамдарга бул өтө бир пайдасы тийип атат да, эң сонун. Шүгүр, биринчи Аллах Таалага шексиз шүгүр болсун. Аллах Таалам ушинтип, мисалы, азыркы адамдар дүйнө түйшүгү менен ооро болуп жатканда, менин жүрөгүмө Аллах Таалам акыреттин немесин салып койду да, кызыкчылыгын. Акыреттин кызыкчылыгын салып койду. Башкалар балам, үйүм, жайым деп жүргөндө, мени ушинтип жазып чыксын, Ооба, эң туура. туура жолуна түшүп калышына себепчи болсун деди. Кичине бир жакшы нерсе тапсам, ушу адамдарга жөнөтүп, ушулар туура жолго түшүп калса, намаз окуп калса деп. Эң жакшы. Ошентип азыр Эң сонун. китептериме баардыгы максаты ошондой да. Мен Абдуллаева Насиба, Баткен районунун Көк Таш айылында туулганмын. Биринчи 9-классыма чейин адамдардай эле сопсо болуп, жүгүрүп чуркап жүргөнмүн. Сабактарды да жакшы окуп, 5 менен бүткөнмүн. Кийин эле Аллах Тааланын эмеси экен. Сыноосу болуп калды. Сыноосу экен, анан ушундай болуп, ушинтип ооруп калдым да. Бирок ушул оорунун арты менен мен Аллах Тааланы тааныдым, ошо Аллах Таалага таяндым, ошого ишендим, сынбай чөкпөй, ошо сынбай чөкпөй ушинтип отурам. Намаз, куран, намаз окуп, куран окуп. Чоң энең үйрөткөн экен, э, кичинеңде? Ошо. Намазга. Чоң энем менен кадатамдар. Чоң атаңдар. Чоң атамдар. Чоң атаңдар. Намазын калтырбайт эле да, мындай эми толук окуп жүрөт эле. Анан ошолордун арты менен окуп, Кара, кандай, э? жайлап, аркаларында жыгылып, ошентип, анан ушинтип. Карыялар бар үй жакшы да. Неберелерге көп насааттарды айтышат, өздөрү үлгү болушат. «Чоң атам айткан, чоң энем мынткен» деп туруп, ошолордун жүрөгүндө көп нерсе калып берет да. Ошондуктан чоң ата «Атаң, энең барбы, чогуу жашайбы?» дебестен, атасы бар, апасы бар үйгө барам, кайната, кайненем болуш керек менин, ошолордун насаатын угам, ошолордун ак батасын алам дегиле. Мен азыр ошо үчүнчү китебимди ошентип жазайын деп атам да, мындай элдердин жашоосун алдырып, келин, кайнене, ата эне, балдарга тарбия, бирине бири жоктоо, бириге бири мээрим төгүү, ошол жөнүндө эмди баштадым. Эми Аллах Таала насип кылса, ден соолугумду чың кылып турса, оорубай. Ошо биринчи мен «Бактылуулук формуласы» деген Чубак устаздын шакирттери менен иштеши баштадым. Устаз өзү атын коюп, неме кылып берген, Аллахка рахмат агасын. «Бактылуулук формуласы» деп өзү китеби бар го. Ошонун аты менен. Анан биз кичине жамаат болуп, анан мен китептерди алдыма коюп алып, керектүү жерлерин жазып чыгара бердим да. Ошентип Инстаграмга, Ватсапка таркатып жүрүп, бир 8 жыл ошентип жазыптым да. Жазып, Ай. бир 5-6 жыл китептен жаздым. Кийин анан өзүм. Ой пикир менен жаза баштадым. Өзүнчө ойлор келе баштады. Дубаларды жаза баштадым. Көбүнчө мен түрк тилдеринен, өзбек тилдеринен которуп жазам. Жазып таштадым. Анан ошол бир күнү анан Алайчы Сейитбектин неме, «Аял — сен асылсың» деген китеби бар экен го. Ошону окудум. Ошону окусам, бүт мен жазган, менин немедеги немелер Ойлоруң ошол жактан чыгып атабы? Ошолор чыгып атат. Анан мен китеп жазсам болот экен а деп, анан Алайчы устаздын номерин издей баштадым. Устаздардан сурап отуруп, анан алдым да, анан устазга жазып, макалаларымды жөнөтсөм, «Жакшы жазат экенсиң» деди. Анан антип, анан устаз менен анан бирге иштешип калдык. Мен «Устаз, сизге жардам берейин» деп, устаздын баракчасын алып бардым, ошентип кызмат кылдым да. Кылып, немелерин чыгарып жүрдүм, китептерин. Менен бир күнү айтты: «Насиба, немелериңди жөнөтө бер, китеп кылып чыгарабыз», — деди. Анеке. Сүйүнүп калдым. Анан жөнөтө бердим, утур жазгандарымды жөнөтө бердим. Анан бир жылдай, анан өзү неме кылып, анан бир күнү эле «Даяр болду китебиң, даяр болду китебиң», — анан ошентип китебимди анан чыгардык. Шермухаммед устаз каржы жагын, ошо устаз, Алайчы устазга, Шермухаммед устазга ыраазычылык билдирем. Ошо устаздар менин китебимди оңдоп, Алайчы устаз неме кылды, оңдоп берди, даярдап берди. Шермухаммед устаз бүт каражатын өзү мойнуна алып, чыгарып, сатып, таркатып, ошондой. Бир мыкты жигиттер да. Менин үкөжаным ал ноокаттык, мага китеби чыкса эле жетип келет, «Сизге хадия китеп алып келдим» деп. Устаздарым сурашып. Жакшы, эң сонун. Алла ыраазы болсун. Кара, кимдер менен байланышып, ушундай бир чыгармачылык жолунда баарлашып, анан умра да беришти. Умрага барып келдиңиздер, э? Атакең, апакең болуп барып келдиңер. «Эртеңде» деген китебимдин немеси ачылуу немесин. Аземинде. Аземинде. Ооба. Ошо китептин багыт дүкөнү биринчи өзүмө берди. Андан кийин Шермухаммед устаз өзүнүкүн атама берди. Анан Талайгүл сиңдим бар эле, улам китеп жазат, ал да энеме берди. Ошентип мен анча деле китеп окубайм, көбүнчө ошо видеолорду көрөм, немелерден көрүп эле, ошолорго өзүм. Эми ошону перевод кылыш да оңой эмес да, алтыным. Өзүмдүн оюмду кошуп, мындай башкачараак кылып чыгарам. Эми мисалы, умрага эми барам деп ойлогон эмеспиз да биз. Телефондон эле карап туруп, кара таш деп колумду тийгизип коюп элем да. Бизге да насип кылсын Аллах Таалам. Биринчи анан ушу ата энем барып келсе деп, өзүмдү мен өзүм кантип барам дедим да. Ата энемди жөнөтсөң деп, анан ошондой деп дуба кылып, анан баягы неме, китебим чыкты. Китебим чыккандан кийин баягы жакшы өтүп жатты да. Анан ошо ниет кылдым да: китебим жакшы неме болуп калса, атам менен энемди умрага жөнөтөм деп. Тахажжудтан туруп дуба кыла бердим. Анан ошо немеде көрдүк да, ошо китебимдин ачылышы да. Анан мага сөз берди да. Сөз берсе, анан ушинтип менин бирден бир тилегим ата энемди умрага жөнөтөм дедим да. Ошол жерден анан тилегим кабыл болгондой болду. Атам ошондо анан ыраса Кудайга ишенди да, дуба кылса кабыл болот экен да атам. Чыныгы ошондой болду да. Атам таң калып. Чоң чоң устаздардын алдыга апарып койду да. Мен ким элем дейм да өзүмчө. Кийин ушу кызымдын артынан мен ошол кишилер менен отуруп көрүшүп, ушу Насибанын артынан менин да даражам мындайга өзүнчө башкача болуп кетти да. Биринчи ушу Насибаны Шермухаммед вообще көргөн эмес эле да. Биз Кара Балтада ушу лечение кылып жүргөндө барып калды. Анан «Насибаны бир көрүп кетейик» деп, анан барып калдылар. Анан ашты кылдык, ушу Баткен күрүчүгө жакшы кылып ашты кылып отурдук. Анан Алайчы устаз экөө кирип барды. Кирип, анан биз дагы ал кишилерди көргөн эмеспиз да. Анан таанышып кирип отуруп, тамакты койдук. Тамакты койгонубузда Алайчы устаз жакшы эле жеди, Шермухаммед жебей койду да. Бирок ыраса жакшы сүйлөп турду. Кийин анан китептин бет ачарында айтат да, неме дейт: «Мен ушу, — дейт, — Насибанын колун көрүп туруп, — дейт, — колдору кыйшайып калган да, колун көрүп туруп, — дейт, — ушул кыз кантип телефон менен жазды экен деп туруп, чыныгы, — дейт, — ушу акамдын ашыян тамагынан өтпөй калды», — дейт. Сөзсүз. Анан кийин мен ошого жебей коюптур да деп, анан бечаралар, миң мартаба ошол кишилерден Алла ыраазы болсун. Китеп жазуу боюнча биринчи ойлор кайсыл жактан пайда болгон? Китебим чыгат деп ойлогон эмесмин да, мен ойлогон да эмесмин. Жөн гана ушу адамдарды карап туруп, баракчадан. Мындай таркатып, жакшылык таркатса болот экен. Өзү ансыз деле телефон басып отурам да, андан көрө ушу жазып, адамдарды жакшылыкка чакыра берейин деп, ошентип эле жазып, жазып, жазып жатып, анан Аллах Таалам насип кылган экен, китеп болуп чыгып калды да. Чоң компьютерди алып, мындай өтө чоң бир офисте ушундай кылып жазгандай кылып элестеттик да. Мындай калем, ручка, мындай аркада бир китептер болупчу. Ушул китептин чыгуу процесси, китептин төрөлүшү кандай болот сизде? Эмне менен жазасыз? Китепти мен телефон менен жазам. Ошо телефон менен эле, ушу бир оң колумдун бармагы менен. Эч ким ишенбейт да азыр. Айттым мен, манжасы менен жазат дедим. Ручка кармагандар отурасыңар эчтеке кыла албай. Көптөн бери оорудум да, 3 ай башым ооруп жатып калдым эле. Анан эч бир неме калбады да. Доктурга барсак, доктурлар «Өзүңүздүн ооруңуз да» деп чыгарып коюптур. Эмне кылат экен да анан? Э, Аллах, өзүң оору бердиң, өзүң шифасын бер, бир нерсе кыл мага, бир нерсе. Дуба кыла бердим десем эле, анан бир эжем келип, эже келип эле: «Ой, Насиба, мына дарыны ичкин, жакшы болуп каласың», — деди да. Арзан эле дары. Ошону ичтим, башым басылды, буттарым жакшы болду да калдым да. Ошондон бери азыр жакшы болуп, эми Кудайым өзүң неме кыл. Мен ушу эмди үчүнчү китебин баштадым, бүтүрүп алайын деп. Бир окуяны жаздым. Бир эже кембагал, төрт баласы бар экен. Ушу азыркы эле окуя да. Адамдар умрага барып жатат, барып жатат. Ошону карап, өзүнчө эле баргысы келет да. Баргысы келип, анан жүрөгү ушул жака тартып, коңшусу барып келсе, анан көрүп, ол айткандарын көрүп, кээ жайда тура албай калат да. Ыйлап, түнү күнү баягы жүрөгү тынчсызданып, ошентип дуба кылып, салават айтып, таң атышча уктап калат ыйлап. 3 күн. Анан ошентип акыры болуп жума намазга барат. Имамга барып: «Мага дуба кылып коюңуздар, мен ушу умрага барып келдим, бирок менде акчам жок», — дейт да. «Кедей адаммын, күйөөм арам иштеп жүрөт», — десем: «Макул, эже, Аллах Таала кааласа, эч нерсени истеп». Имам Дуба кылышат. Дуба кылып жөнөтүп коет. Ошонун анан баягы үйгө барып, ошол күнү түнү менен ыйлайт, сайдага башын коюп ыйлап жатып уктап калат да. Баамдатка туруп, анан дагы кайра дуба кылып, башын саждага койгондо эшик такылдап калат. Эшикти ачса, бир кымбат унаа минген неме бала, жигит турат. Анан: «Сиз Ажар эже деген сиз болосузбу?» — дейт. «Ооба, мен болом, эмне болду?» — десе: «Мен сизди умрага алып барам», — десе: «Жок, балам, азил азил кылбайм, тамашалаба», — дейт да. «Мен өзүм зорго араң жүрөм, жүрөгүм ооруп, ушундай пайгамбарыбызга жетип эңсеп кыйналып жатам». «Жок, эже, мен дагы 3-4 күндөн бери кыйналып уктабай жатам. Эмне болду, эмне болду?» — десе, пайгамбарыбыз түшүгө кирип: «Ушул паланча айылда ушундай эже бар, мынча үй ишерди», — деп үйгө чейин айтып. Так, адресине чейин. Аты Ажар деген болот, ошону менин равзама Анеке. мен сени кыяматта шапаатчы болуп Анеке. кылам деп, ошондой деген экен да. Ошондо анан айтат: «Менин ата энем жок», — дейт, «сиз мага эне болдуңуз». Апа бол мага. Бар, канча неме келди, бир дубанын артынан, Кара. ыкластын артынан ошентип умрага барып келди. Аллах Таала Анеке. кааласа. Ошон үчүн айтам да, дубаны бир биз кылганды билбейбиз да. Бир 3 күн, 4 күн ыйлап жатып, ушундай неме менен кылсак, ыклас менен. Иса пайгамбар айтат го: «Силердин ишенимиңер бир будайча болсо, тооду жылдыртмак», — дейт да. Ишенимиңер будайча ыклас менен кылынган болсо, дубаңар тоону жылдырып жиберет эле Анеке. дейт да. Ошого биз дуба кылганды, сураганды билбейбиз да. Араса күмөн менен кылабыз, ошондой кылыш керек. «Мага берчи, бересиңби?» деп сурабаш керек экен да. Кыргызстандын эң четиндеги область болгон Баткендин четинде отурсаңыз деле, Кыргызстан боюнча дээрлик тааныйт да китепке жакын адамдар. Тааныйт. Бул мотивация каяктан келет? Мени көптөр сурайт да: «Мотивацияны каяктан аласың?» — дейт да. «Сен кайсы жактан аласың?» Мен мотивацияны Курандан алам, пайгамбарыбыздын өмүр баянынан алам, сахабалардын жашоосунан алам. Анеке. Неме, Куранда мен эң бир таянган, эң бир көп окуган китебим — Куран. Куранда бүт Аллах Тааланын сөздөрү. Шарх сүрөсү бар, Алам нашрах. Ошол сүрөнү мен аябай жакшы көрөм. Ошондо ошону окусам эле жүрөгүм тынчыйт да. Ар бир кыйынчылыктан кийин жакшы болуп кетет. Жеңилдик болот. Эки жолу айткан да, бир жолу эмес, эки жолу айткан. Анан намазга туруп дуба кылгыла деп, ошону ошол Кара. неме сүрөлөр Инсан. менен өзүмө мотивация. Анеке. Бакара сүрөсүндө да бар го, акыркы аяттарында. Силер көтөрө албаган жүктү мен силерге жүктөбөймүн деген эмелер бар. Аллах Таала: «Мен силердин тамырыңардан жакынмын силерге. Силер дуба кылгыла, мен силерге жооп берем». Ошондой аяттар менен. Туп туура. Жайнакы драма театрында сүйлөп атам, кайсы жылы экен, бир топ болуп калды. Анан кийин белектерди беришип атат, бир упаковкада келди китеп дедим кармалап эле. Анан үйгө келип ачсам, неме, «Эртең дебе» деген китеп экен. Анан жазыптыр, жазганда эми почерки анча эле эмес экен. Карап, мен айттым: «Эмне, жакшыраак жазбайбы экен?» — дедим. Билбедим да. А кийин анан билип атпаймынбы, мен аны билбесем, тааныбасам, көрбөсөм, окуп чыгып эле: «Ой, ушундай сонун китеп экен», — дедим. Анан кийин Самидин устазга: «Ошонун кол коюлуптур, мага мына Насибанын телефонун тез бериң», — деп жаздым. Анан телефонду жөнөттү, анан байланыштым, ошентип байланышып калдым. По телефону эле сүйлөшүп атабыз. «Баткен келгенде бир бурулуп кетиңчи Көк Ташка», — деди. Анан бир мүмкүнчүлүк болсо бурулам дедим. Мына бүгүн келдик да, алтыным. Бир барып ошо устазым менен жүзмө жүз көрүшсөм деп көп ниет кылдым. Интернет өнүккөн заман, баары өнүккөн заман, шылтоо жок заман да. Мен эч нерсе кыла албаймын, окуй албаймын, билбеймин дегенге шылтоо жок заман да. Убакыттарын туура өткөрүп, интернеттен илим алам десе да, интернетте толуп жатат. Интернетти туура пайдаланып, эркек кыздарды эрке өстүрүш керек. Үйдө бышыктап, баардык тарбияны үйрөтүп туруп, анан үйдө кыйналса да, ал жака баргандан кийин кыйналбай калат. Азыр искусственный интеллект өнүктү да. Азыр мурда китеп жаза албаган адам дагы китеп жазып баштады, топтоштуруп. Азыр эми сиз ChatGPT, искусственный интеллектти колдонгонуңузда сиздеги болгон талант менен мурдагыдан караганда жакшыраак, көбүрөөк эмгек чыгышы мүмкүн да. Азыр ошого колдонуп атасызбы искусственный интеллект? Мен дагы колдоном, бирок мен мындай ички дүйнөм менен жазам да. Жазсам, ChatGPT башкача кылып коет да, мындай. Өзгөртүп. Башка өзгөртүп коет да. Мен ошон үчүн грамматика жагынан оңдотом. ChatGPT грамматика жагынан, дефис, үтүр, ошол жактарын оңдотом. Анан бир аз мындай сөздөрдү тереңдетип, окшош эмес сөздөрдү оңдойт го, ошолорун пайдаланып жатам. Сиздин оңдоп тура турган, кеңеш сурай турган устазыңыз ким? Кимден сурайсыз? Алайчы Сейитбеков, ошол устаз алат хадисинен аяттарын, ошол устаз туулап. Анан мен көп эле мындай сезимдер менен жазам да, көп неме кайталанган сөздөрүн алып салат, оңдойт. Эки китебимден ошо устаз оңдоп чыгарып берди да. Оорубай турганыма, оорубай турсам, азыр ушу үчүнчү китебимди эсен аман ушу күзгө чейин бүтүрүп алсам деген максатым бар. Жакшы. Ошол анан ден соолугум жакшы азырынча да, менин азыр максатым. Анан эгерде Аллах Таалам өзү мындай шифа берип, жакшы болуп кетсем, Бишкекке барып илим алам дейм. Көп илим алып, илимдин аркасынан дагы да мындан да жакшы кылып китептерди жазып, ошентип мындай Аллах Тааланын жолунда үммөттөргө, диниме кызмат кылсам деген мен ой максаттарым бар да. Мен ушинтип отурганыма, ушинтип жашап отуруп, ушундай жаркылдап отурганыма мен биринчиден ата энеме ыраазычылык билдирем. Ушул күнгө чейин мени карап, көтөрүп, кичинемде кандай карап келген болсо, ушул күнгө чейин атам жетпеген жериме бутум болду, энем колум болуп, тургузуп, бет колумду жууп, кийимимди кийгизип, карап келе жататтар. Аллах Таалага шүкүрлөр болсун, атам, ата энем мени ушул күнгө чейин карап келген ар бир демине, ар бир күнүнө, саатына Аллах Таалам кечирим берсин. Баарыбызды чогуу Фирдаус бешинде бирге кирүүнү, пайгамбар, салих инсандардын арасында бирге кирүүнү насип кылсын. Ата энеме Аллах Таалам ден соолук берсин биринчи. Амин. Ден соолук берсин, бекем ыйман берсин. Экөө тең карып, тең жашап, тең жашап.